Салык эмес кирешелерди толтуруу планы мага жүктөлгөн ачык эле. Бул баягы коркоктук кылып мен буну айтпай коюй албайм да. Себеби баягы эркекчилик жигитчиликке да жатпайт. Сиз ошо бул жерде канча жылдан бери иштейсиз? Биз жалпы эле налог төлөп эле келгенсиздер да? Ооба. Бул өзүнө кызыктар тараптарга керектүү жерлерди арендага берип, же болбосо сатып, ал эми жөнөкөй ишкерлерге, карапайым калкка бул муниципалдык жерлер, соц объекттер, же болбосо муниципалдык объектилер эч качан колуна жетпейт. Эгер сиз өзүңүздүн бизнесиңизде же ишкерлигиңизди биздин YouTube канал аркылуу рекламалоону каалайсызбы? Анда сизге бизден жан кызмат, сапаттуу жана көрүмдүү видеолор менен өз жарнамаңызды берсеңиз болот. Ал үчүн жөн гана биздин байланыш номерлерибизге кайрыласыз. Тажрыйбалуу адистер сиздин ишкерлигиңизди сапаттуу видеолор менен өзүбүздүн социалдык баракчалар аркылуу калктын калың катмарына жайылтып бере алабыз. Ош шаарынын Кара суу көчөсүндөгү 800 чарчы метрди түзгөн жер тилке 2003 жылы Салтанат Маманова аттуу аялга 15 жылга ижарага берилген. Бирок ишкер жер салыгын болоону 3 жыл гана төлөгөн. Соода тармагына эң ыңгайлуу бул жерде учурда 16 түйүн иштеп жатат. Унутта калган жердеги ишкерлер өз убагында ижара акысын жана салыгын төлөп жатканын билдиришти. Алар бул жердин ээси же ижара акысын алган жаранды тааныбай турганын айтышты. Сиз ошо бул жерде канча жылдан бери иштейсиз? Биз жалпы эле налог төлөп эле келгенсиздер да? Ооба. Жылдан бери иштейбиз, биз налог төлөйбүз, документально иштейбиз. Бардыгы бар. Ооба, документларыбыз бар. Документально иштейбиз да биз. Барып налоговыйга ар айга 15-числода төлөймүн. Ижара акысы катарычы? Арендасын. Аренданы арендаторлорго берем. Ай сайын. Ооба, ай сайын. Бул сулуулук салону күйүндө 4 жылдан бери иштетебиз. Ооба, өз убагында салыгын деле, налог эмесин арендасын убагында эле берилет. Анан кайсы жака ким жака берилишини так маалыматы жок. Көмүскөдө калган жерден жергиликтүү казынага 14 миллион сом түшпөй калган. Шаардын муниципалдык менчик башкармалыгы бул жердин келишимин мындан 5 ай мурун аныктаган. Анда документтин көп жылдан бери каралбай калгандыгы себеп болгон. Ал эми ишкердин 15 жылдык ижара убактысы 2018 жылы бүткөн. Каланын кыймылсыз мүлкүн көзөмөлдөгөн башкармалык мындай көмүскөдө калган жерлер көп экенин моюндайт. Бул бир кычыкта чаң басып жатып калган да. Ага мындай көзгө көрүнбөй турган жердечи түшүп калган. Анан биз баягы полный инвентаризация кылып, папкаларды алып чыгып атып, муну 5-6 айдан бери изучать этебиз да. Ар бир папканычы. Анан чыгып арасынан дагы башка жерлер дагы бар, чыга турган кудай калсачы. Бул ушул жерди тактап, изилдеп, эсептеп, кайра эсептеп 20 жолу эсептедик да. Ээси чалбады, мага ошол жерде иш жүргүзүп аткандары чалды. Ээси ким экенин билбейм. Маманова Салтанат деген катталган. Ал эжени дагы көрбөдүм. Бирок ал эжелердин дагы ошол жерде иштегендердин айтышы боюнча, баягы ээси тарабынан бирөөгө өткөрүлүп берилип, сен карап контролдо дегенде, ошо контролдогон адамда бир шалакылык болуп калган экен да. Эми адам человеческий фактор болупчу. Анан убагында эле төлөп жүрүп, мыйзам чегинде эле иш алып барып жүргөн адамдар экен. Аларга деле мындай личный приязнь жаман оюбуз жок. Жеке ишкерди бир жагынан колдойлу десек, бул жагынан мындай нерселер чыгып калат. Биз ошону бүгүнкү күндө төлөп койсоңор, анан мындан ары мыйзамдаштыруу, мыйзам чегинде, мыйзам талаптарына ылайык ижара шартында ижара төлөй турган кылып отургузуп берели деп атабыз. Жаман ой жок. Ал эми шаардын салык кызматы бул даректе 15 соода борбору иштеп жатканын билдирди. Анын катарында мээрим рестораны Идея эмерек салонунан тартып ири дүкөндөргө чейин бар. Бул ишкерлер өз убактысында салыгын төлөп, локациясы онлайн көзөмөлдөнүп турат. Жер салыгы же ижара акысын алуу каланын муниципалдык башкармалыгынын жоопкерчилигинде экенин айтышты. Дислокациялык маалыматтар базасында ар бир ошол көчөдөгү жайгашкан салык салуу субъекттеринин толук параметрлери ошонун ичинде камтылган. Мисалы мен сиздерге тизмектеп айта кетсем, ресторан мээрим эң чоңунан баштайлы. Ресторан мээрим Сатыбеков Жолболду деген салык төлөөчүнүн атынан катталган, жеке ишкер болуп, бирдиктүү салыктын негизинде салык төлөшөт. Кафе молочная Гаипова Хуршидахан дегендин атында катталган экен, бирдиктүү салыктын негизинде төлөшөт. Фастфуд Добро ал Болотбек уулу Бактияр деген салык төлөөчүнүн атында катталган, идини бирдиктүү салыктын негизинде иштешет. Супермаркет Корзина Калимов Расул, идини налог. Центр красоты Куин, сулуулук салону. Ал жерде 3 кишинин патенти бар экен.
Атокурова Айтурган, Доронкулова Альмира и Маматалиева Замира деген 3 салык төлөөчү патенттин негизинде ошол жерде ишмердүүлүк жүргүзүшөт. Анын жанындагы кафе, аптека Пульс Фарм, осо Пульс Фармга караган аптека экен, ал жалпы салыктык режимде ишмердүүлүк жүргүзөт. Спортзал Титан, ал бирдиктүү салыктын негизинде иштейт экен. Магазин спорт товаров Мурзагулов Асхат деген салык төлөөчү иштетет экен, Идини бирдиктүү салыктын негизинде иштейт экен. Магазин Кабинет деген экинчи этажда жайгашкан. Алар Руслан деген салык төлөөчү экен, бирдиктүү салыктын негизинде. Fast Food, Time Food дагы бул бирдиктүү салыктын негизинде иштейт экен. Жана мебельный салон Идея дагы бирдиктүү салыктын негизинде иштейт. Бул деген алар көпчүлүгү бирдиктүү салык болуп атат. Бүгүнкү күндө бирдиктүү салыкты эсептөө, ал бирдиктүү салыктын эсебин чыгаруу түздөн түз жана кассовый аппарат, ККМ аппараттарга байланыштуу. Шаардык кеңештин депутаты Медер Абдыманапов Көмүскөдө же сол жөнтөгө согулуп жаткан мындай жерлер жүздөп саналат дейт. Мындан улам кыймылсыз мүлктү көзөмөлдөгөн башкармалыкты санариптештирүү зарылдыгын айтат. Ал үчүн 3 жылдык мораторий менен шаардын аймагындагы муниципалдык жерлерди аныктоо керектигин билдирди. Ошондо гана жер сатуу же ижарага берүү ачык боло турганын белгиледи. Ош шаарынын муниципалдык жерлери, муниципалдык жеке менчик объектилеринин бардыгы мындай бир бүдөмүк да. Бүгүнкү күндө Ош шаарынын вице-мэрине барып, же мэрине барып, же УМСК барып, Ош шаарында бүгүн жеке муниципалдык менчикке караган канча жер, канча объект бар деп айтсаңыз, айтып бере албайт сизгечи. 3 жыл мораторий киргизип, шаардагы бардык мэрияга караган муниципалдык менчиктеги объектилерди, жерлерди жаңыдан инвентаризация жасап, аларды электрондук порталга киргизип, шаардын мэри, вице-мэрлери, ар бир шаардын тургундары ачык айкын билиш керек. Кайсыл жерде кандай муниципалдык объект же жер бар экендигинчи. Эгер биз ошондой ачыктыкка келбесек, бул көрүнүш мындан 10 жылдан кийин да кайталана берет. Себеп Көмүскөдө ачыктык болбогон жерде мындай кыңыр иштер улана берет да. Ошондуктан УМСК биз жетекчилерди алмаштырсак деле, УМСК кадрларды алмаштырсак деле, бул алмаша берет, боло берет. Ош мэриясына караган 2 миллион 316 миң чарчы метр жер бар. Андан өткөн жылы 178 миллион сомго чейин ижара акысы жыйналган. Быйылкы жылы бул башкармалыкка 350 миллион сом чогултуу планга коюлган. Буга чейин шаардагы 31 мектептин жери дагы сатылып кеткени белгилүү болгон болчу. Абдумалик Базарбаев, Белек Мусаев, Ош ТВ.